Ташкентте сойкулардын сүрөттөрүн ачык жарыялап башташты. Өзбекстандын Ташкент шаардык ички иштер башкармалыгы сойкулук менен алектенип жүргөн учурда кармалган кыз келиндердин сүрөттөрүн ачык жарыялап баштады. Милиция кызматкерлери 20 январда алтын балык, золотая рыбка саунасын текшерүүгө алышкан. Анын жүрүшүндө 19 жаштан 25 жашка чейинки 3 кыз аталган жерде сойкулук менен алектенип жүргөнү белгилүү болгонун ведомствонун расмий сайты жарыялады. Бул факты боюнча саунанын жетекчиси 1983 жылы туулган аялга жана сойку кыздарга карата административдик протокол түзүлгөн. Булак турмуш кейжи. Америкалык кыз жигит алгачкы интимдик байланышта болуу үчүн 11 жыл ашыкча салмак менен күрөшкөн. Америкалык түгөйлөр алгачкы интимдик байланышта болуу үчүн 11 жылдан бери ашыкча салмак менен күрөшүп келишкен. Ли Саттан менен Рена Кизердин жалпы салмагы 572 килограммды түзгөн. Алар операциянын жардамы менен жарым салмактан арылышты деп жазды Daily Mail басылмасы. Маалым болгондой, аталган түгөйлөр мындан 11 жыл мурун Миссури штатындагы ашыкча салмактан арылтуучу борбордон таанышкан. Бирок бири-бирине ашык болгон Ли Саттан менен Рена Кизердин жолугушуусуна терапиянын эрежеси тыюу салган. Чогуу болууну каалашкан түгөйлөр борбордо дарыланууну токтотуп, өз алдынча арыктоо чечимин кабыл алышкан. Бирок эч кандай жыйынтык болгон эмес. Кизер жигитин арыктоого аракет кылбагандыгы үчүн күнөөлөп, анын айынан Ли Саттандан таяк жеген учурлары да кездешкен. Мындан улам Ли Саттан менен Рена Кизер психологко да барышкан. Жигити психологтон чыккандан кийин бул адатын оңдой тургандыгын убадалап келген. Операциядан кийин жигит 324 килограммдан 183 килограммга, ал эми кыз 248 килограммдан 127 килограммга арыктаган. Буга чейин биз бир дагы жолу интимдик байланышта болгон эмеспиз. Эми бизде мындай мүмкүнчүлүк пайда болду. Биз дагы бир аз арыктагандан кийин Рена Кизердин колун сурайм, деди Ли Саттан. Булак турмуш.kg